Ана, бул өспүрүм. Буну алганыңызга канча болуп калды эле, Уламкадыр ака? Муну алганга 2 ай ашып кетти окшойт. Нокендин эле жылкысы, хан урук, а бул? Хан урук, таза хан урук. Буну Далили менен бул. сонун кылып багып коюпсуз, а? Ооба, буну багып, балам ат кылып берем дедим эле. Өскөндө бир пишти бар эле. Анан ат көбөйүп кетти дегенден алып кел үйгө дедим да. Карап берейин деппи? Кичине карап турайлы десем, келгенде ушу ага жабышты. Бүгүн өзү барды, мен базарда болчумун. Муну атты алып келип иштегенде дараканы үзүп бала. Кичинекей балаңыз. Ошо пайда берип алыптыр. Мына Ошонун сага. өзү. Буну сатып бериңиз, Буну сатың деп атат. Сатып дейт, ошону пул төлөш керек. Муну өзү баласына энчи кылып алды эле ака. Ооба. Бул эмне болуп атат, ака? Семиргенден кийин өнөр көрсөтүп атабы? Бул балама баш бербей атат. Сүзүрөп кетип калат. Корс да мингич эмес. Мына. А мына кечеги алып келген жоош экен да ал. Өскөн акадагы жоош. Ооба, жоош. Анан 1 жаш чоң, мына пышты экен алчы. Анан күздө улака минем дегенден, а. Анан анча мынча чоң адамдын деле күчү жетпейт Мен деп деле атасыз, күчүм жетпей 3-4 жолу сүдүрөдү мени. а? Өтө андай ат да. Мойну катуу экен да. Катуу, катуу мойну. Азыр о жаңакка байлап койду эле, асылып турган жеринен жыгылып она берди. Жатып онады ошо. Бул жашы эмне болуп калды ошондо? Бунун жашы кунан да. Кунан. Ооба, мына. Тишин көрсөтөлүчү. Мына тиштери деле бул эле тиштери. Кунан тиши мына. Мынакей. Тиштери. Болду. Көрүндү. Көрүндү. Кунан. Кунан. Бу кимден алынды эле? Байгаз ака алып, Байгаз акадан сиз алгансыз, а? Байгаз алдар алып келди немеден? Боготтон. Анан анда мен алгам да. Мына. Мунун немелери бар, далили бар. Далили, э? Хан экен. Анан мен ат кылып алам дегендерге неме болду. Мен өзү ат кылып берейин дедим эле. Эми дагы бир аз жер сыйлап койсо, ат болуп калат. Бул жанагыда линия куугандарга да. Куугандарга. Келечекте ошо чабам, үйүр коюп кулун алам, мен дагы хан уруктан кармайм дегендерге мына ден соолугу жакшы. Буну алганда өтө арык болчу. Видеосу деле бар. Бул 2 ай мурун, а? 2 ай мурун. Биздин каналыбызда бар. Салыштырып көргүлө. Мына жакшы багыптыр. Жакшы чоңойду. Жаш бала. Бул сатыш ойдо жок эле. Эми моногу ал баланын шагы сынбасын дейт экенсиң да. Бала. Аны алып келгенге 3 күн болду. Ошонун пешенесинде отурат. Ал жоош экен да, шарт минип алат. Себеп бар, минип алат. Каксаң жакшы гамаштабайт. Жоош экен, кое берип койсоң жүрө берет экен. Жакшы. Анан өзү алды эле жакшы жылкы экен. Анан кийин ошону кайра кайра айта берди эле. Майли, көрөбүз деп койсом, бүгүн баягы барып обедте. Айштан пайда берип алдым деп. Мына. Болуптур дагы, чыгарышып атат экен да. Жакшы. Бу баасын канча дейбиз бунун? Бунун баасын эми билбей калдым эми. Азыр кулундар деле жакшы эле пул болуп атат эми, бул линиясы бар. 160 эле сурай берсин. 160. Ооба. 160 сурайсыңар, туугандар. Эми атылы адам күйбөйт мунун ишеге. Кабагы, мойну жатыркап атат. Буттары така көрө элек бул, а? Көрө элек, жок. Така көрө элек. Мына, туугандар. Бул ойдо жок, балам өзү күзөп, десең күзөп иштептир. А? Жүдөп кетти деп жал өстүң го, узун күзөп. Жүдөп кетти деп 40 таштапты бүт баста. Мына. Сатыш ойдо жок эле да. Бул жем жеп атабы? Жемди ары келген маалда бердик. Сен оңолтулайлы деп азыр бербей койдук. Көктө эле турду. Көктө эле турду. Жакшы. Акырын эле турду. Уже минип үйрөтүп койсо боло турган эле экен. Үйрөтсө болот. Бир ошол жака айдап коюңчу. Анан Чатаяк. коркурагы. Корстугу көрүнүп турат. Туяктары жакшы экен, буту, колу. Мүчөсү. Жакшы, мүчөлөр, куштар эми жакшы чыкты. Мына колдон келишинче көрсөттүк. Далилди акам өзү далилдеп берет. Бунун атасын, энесин, үйүрүн деле көрсөтөт. Кызыккан адамга. Далили бар деп коюң. Маалыматты бердик, э? Соодаңызга береке болсун, ака. Бу арыгында жоош момун болуп келди эле, мына семириптир. Мына өнөрү чыгыптыр. Негизи булардын жоошу өтө кем. Буну кичине бир 2 жыл күткөн адам жакшы ат болот. Мына силер менен коштошобуз, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ноокенден чыкты, Ленин жолдон чыкты.